Эгемендүүлүктү алып атканда декрет менен кабыл алганда, декрет болгон кичинекей эле документ, бирок ар бир декрет алган ар бир сөзү, мааниси бул тарыхый, үтүрүнө чейин тарыхый. Эгемендүүлүктүн өзүнүн гимнин, өзүнүн символикасын, ошо жолун, кайсы жол менен кетет, кандай мамлекет курат деп, ошонун конституциясын кабыл алып атканда ар бир үтүрүнө чейин, ар бир сөзүнө чейин Кыргызстандын аты жөнүндө, Кыргыз Республикасы болот деген аты жөнүндө 2 жума талаш тартыштын негизинде кабыл алып аткан, Бишкек шаарынын борбору кандай, Фрунзе болобу, Бишкек шаары болобу деп, ошолордун баарын кабыл алып атканда ошол кездеги парламенттин депутаттарынын күчтүүлүгүнүн негизинде болгон нерсе да.